Бейшембиде эл аралык коомчулук таанып алган Тоолу Карабак Республикасынын лидери Самвел Шахраманян түзүмдө 2024-жылдын 1-январынан баштап жоюу жана ал жактагы мекемелерди таркатуу тууралуу буйрукка кол койду. Бул чечимди кабыл алууга түзүлгөн аскердик саясий кырдаалга байланыштуу Тоолу Карабактын калкынын коопсуздугун жана жашоодогу кызыкчылыгын камсыздоо артыкчылыгы түрткү болгону белгиленди. Документте ошондой эле Азери тарап менен келишилген макулдашуу тууралуу да жазылган. Анда Тоолу Карабактын тургундарына жана куралын таштаган аскерлерге Лачин коридору аркылуу өз автоунааларында эркин, ыктыярдуу жана тоскоолдуксуз өтүп кетүү камсыздалары белгиленген. Талаштуу аймак Азербайджандын карамагына өткөндөн кийин Арменияга жер отурууга мажбур болгондордун агымы күчөдү. Тоолу Карабактагы 120 миңдей этностук армяндардын жарымы Арменияга чыгып кетти. Бүгүн премьер-министр Никол Пашинян өлкөгө кирген армяндардын агымы күчөгөнүн буга Бакунун этностук тазалоо саясаты себеп болуп атканын айтты. Азербайджандын этностук тазалоо саясатынын натыйжасында Тоолу Карабактан армяндардын көчүсү уланууда. Кырдаал жакын күндөрү Тоолу Карабакта бир дагы армян калбай турганын көрсөтүүдө. Тоолу Карабактагы этностук армяндын басымдуусу Азербайджандын курамында жашагысы келбей турганын, алар эски журтун таштап аргасыз жер отуруп кетип атканын айтышат. Ереван Бакунун карамагына өткөн аймакта этностук армяндардын тынч жашоосуна кепилдик жоктугун белгилеп, качкындарды кабыл алуу мөөнөтү чектелбей турганын жарыялаган эле. Азербайджандын аскерлери бизди катуу аткылашты. Бомбанын сыныктары куруубузга келип түштү. Жегенге тамагыбыз жок, эптеп жер төлөдө бекинип отурдук. Эми айткылачы, биз азербайджандар менен мындан кийин кантип жашайбыз? Менин эжемдин баласы өлтүрүлдү, көптөгөн туугандарым жок болду. АКШ'нын мамлекеттик департаменти шейшембиде мамлекеттик катчы Энтони Блинкен Азербайджандын президенти Ильхам Алиев менен кырдаалды талкуулаганын билдирди. Вашингтон Тоолу Карабакка 1,5 миллион доллар гуманитардык жардам жөнөтөрүн жарыялады. Ал эми АКШ'нын эл аралык өнүктүрүү агенттигинин башчысы Саманта Пауэр шейшембиде Азербайджанды ок атышууну токтотууга жана аймакка гум жардам жеткирүү үчүн жолдорду тазалоого чакырды. Бул арада Тоолу Карабак бийлигинин мамлекеттик министр болуп иштеген Рубен Варданян 27 сентябрда Лачин коридорунда колго түшүп, аны күч кызматкерлери Бакууга алып кетишти. Азербайджандын мамлекеттик коопсуздук кызматынын маалыматы боюнча, бүгүн Варданянга терроризмди каржылоо, мыйзамда каралбаган куралдуу уюмдарды же топторду түзүү беренелер менен айып тагылып, 4 айга камакка алынды. Армениянын тышкы иштер министрлиги Азатутюн радиосуна берген маалыматында Тоолу Карабактын мурдагы өкмөт башчысы ишкер Рубен Варданяндын укугу корголуп, анын кайтып келиши үчүн бардык чаралар көрүлөрүн, ошол эле учурда Орусия жана башка өлкөлөрдүн колдоосуна үмүт артып жатканын билдирген. Миллиардер банкер Варданян 2022-жылдын ноябрынан 2023-жылдын февралына чейин Жыкчыл аймактын өкмөт башчысы болгон. Эльвира Будайчиева, Азаттык.